Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Ырысбаев Равшанбек Ырысбаевичтин ант берүүсү биринчи маселе. Келиңиз, бизге жаңы депутат келди, антын кабыл алайлы. Мен, Рыспаев Равшанбек Рыспаевич, Жогорку Кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасына берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана мыйзамдарын сактоого, өз милдеттеримди бүткүл элдин кызыкчылыгында аткарууга, кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карандысыздыгын коргоого ант беремин. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутатынын статусу жөнүндө мыйзамдын экинчи беренесине ылайык, депутаттын ыйгарым укуктары Жогорку Кеңештин алдында ант берген күндөн тартып башталат. Андыктан жаңы коллегабызды депутаттык ишмердин башталышы менен куттуктайбыз, ишине.